Елдің көптен күткен мүдесі орындалды. Баткен районының Борборынан 100 шақырым алыстықта жайғашқан Қайынды айылында бұға чейін ескілігі жеткен жалғыз мектеп болчу. Андағы абал ескілігі жетіп авариялық абалға кептелген болчу. Мұндан ұлам жаңы заманбап шартта 150 орынды мектеп құрылып пайдалануға берілді. Мектептен расми ашылу аземи өлкө башшысының онлайн қатысуында орындалды. Баткендин эң четке айылдарынын бири Кайыңдыда негизги муктаждыктардын бири чечилди. Анткени буга чейин балдар эскилиги жеткен авариялык абалдагы мектепте билим алып келген. Тарыхый окуяга айланган бул күндө билим уясы өлкө башчысынын онлайн катышуусунда болуп, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү мектептин кызыл тасмаларын кесишти. Ачууга уруксат берүүңүздү суранам. Ак жол тай болсун. Билимдүүлөрдүн мекени, жана билимдүүлөр чедиркиге башын көрүнүп, элге журтка ушундай имараттардын миң деп санала турган салган ак жол тай атуулдар чыксын. Бүгүнкү күндө биз Жусуп Турсбеков атындагы орто мектебинин жаңы имараты пайдаланууга берилди. Бул имарат өтө окууга ыңгайлуу, шарты жакшы. 6 класстык, 7 класстык канасы, ошондой эле компьютердик кана. Балдардын темир иштетүүчү атайын мастерскою, кыздардын тигүү цехтери бар. Бул окуучулар үчүн өтө жакшы. Бул имарат 150 окуучуга ылайыкташкан, заманбап, ичинде жылуу суусу, жылуулук системасы дагы өтө жакшы берилген. 150 орунга ылайыкташкан билим уясынын жалпы сметалык баасы 82 миллион сомду түзүп республикалык бюджеттен каржыланган. Ушундай эле ардактар абата менен Элет элинин айтымында буга чейин бир топ көйгөй жараткан маселелер болуп келсе, жыл сайын алар четинен чечилүүдө. Алсак түнкү жарыктандыруу, таза суу маселеси, бала бакчалары курулуп, дагы бир мектеп муктаждыгы чечилгенине кубанып турушат. Биздин Кайынды айылындагы ошол бир кабине берсе, Баткен менен Кайынды айылынын ортосундагы асфальт жок. Бир мезгил менен келет деп ойлойм. Азыр эле болсо деген жерим жок. Эми ушул мектепте окуп жаткан балдардын кубанычында чек жок. Буга чейин биздин балдар жакшы шарты жок. Мектепте окуп жатышса, мына бүгүн эртең 2 сентябрдан баштап балдарыбыз заманбап мектепте окуган турат. Ага биз аябай сыймыктанып турабыз. Балдардын кубанычында чек жок. Жаңы билим имаратында окуу класстары кенен жарык болуп, сапаттуу жылуулук тутуму орнотулган. Түзүлгөн шарт мамлекеттин келечек муунга көргөн камкордугу. Заманбап бардык талаптар менен жабдылып, бардык талаптар коюлган талаптарды аткара тургандай шарт түзүлүп турат. Биз буйурса, биз окуучуларга татыктуу тарбия берип, ушундай Кыргызстандын келечегин гүлдөткөн, келечегине өзүн салымын кошкон улуу инсандарды тарбиялап чыгарабыз деп ишенемин. Кайынды айылында жалпысынан 200 чукул окуучу бар. Алар үчүн технологиянын өнүккөн заманында билим алуу жаркын келечекке жетелейт. Айсулуу Абдилаким кызы, Расул Акматов, жаңылыктар.